Кайрымдуу кыргыз калкы, «Кайрымдуу бол» коомдук фондунан жакшы жаңылык. Оор турмушту башынан кечирип келген мекендештерге деп арналган дагы бир ак өргөбүздүн ачкычын тапшыруу алдында турабыз. «Кайрымдуу бол» коомдук фонду жана Кыргызстандын намыстуу, кайдыгер, карабаган уул кыздардын колдоосу менен турмуштун оор күндөрүн башынан кечирип келген Айзада Жумабаева салынып жаткан ак өргө бүтүп, ачкычын тапшыруу аземине баардык мекендештерди чакырмакчыбыз. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз элим. Биз кыргыз элибизде жакшы макал бар: ар бир нерсенин өйдөнүн ылдыйы бар, ылдыйдын өйдөсү бар дегендей, Айзада эжекебиз ушул чейин ылдый жерде кыйналып жүргөн болсо, бүгүнкү күнү мына эл ынтымагы менен, эл биримдиги менен өйдөлөп отурат. Биз сиздерди ушундай сүйүнүчтүү кабар менен, кубанычтуу кабар менен баарыңыздарды ак өргөлүү тойго чакыралы деп чакырып атабыз сиздерди. Ушу 24-мартка саат 12ге баардыгыңыздар Айзада эженин сүйүнүчүнө сүйүнүч кошуп, кубанычына кубаныч кошуп келүүңүздөрдү суранабыз. Ассалому алейкум, эли журтум. Мына, Кудай буйруса, ак өргөлүү тоюбуз, үйүбүз бүтүп, ушу ак өргөлүү тойго сиздерди баарыңыздарды чакырат элем. 24-мартта саат 12де келиңиздер. Менин кубанычыма тең кубанычымды, сүйүнүчүмдү тең бөлүшүп кетиңиздер. Баарыңыздарды чакырам ак өргөлүү үй тоюма. Жакшылыктын жарчысы болгон ак өргөнүн ачкычын тапшыруу аземинин дареги Сокулук району Шопоков шаарында жайгашкан Ынтымак жаңы конушунда 24-март күнү саат 12:00дө болмокчу. Байланыш телефону 0708 10 74 57, 0700 07 20 30. «Кайрымдуу бол» коомдук фонду. Биз эл менен, эл биз менен.